Мына ушуну, туугандар, Кыргызстанда жаңылык десек дагы болот. Сиздер буга чейин септикти кандай каздырып келгенсиздер, аны комментарийга жазып коюңуздар. Азыр замандын талабы техникалар менен септиктерди казып, караңыздар, туугандар, кольцолордон бери коюп берип атат экен. Мына ушул жерге азыр бир, эки, үч септикти акабыз өтө сонун кылып казып бериптир. Болгондо дагы мына жерде караңыздар, саздак жерге дагы септиктер ушинтип казып кылса болот экен да, туугандар. Сиздер ушуну билет белеңиздер? Билбесеңиздер, азыр мен сизди бул жердеги Азиз аканы чакырайын дагы, ушул жерди сонун кылып казып берип аткан азыр Азиз аканын жанына барайын, туугандар. Азиз ака, ассалому алейкум. Алейкум. Кандайсыз, амансызбы, ака? Жакшы. Тынчпы, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Келиңиз, бул жагыраак келиң, ака. Могу септиктерди зор кылып казып берипсиз. Азыр биз азыр Өзгөндө турабыз, ака. Куршапта. Куршапта турабыз, туугандар, караңыздар. Эми, ака, бул септиктер кандай болуп казылды и канча метрге чейин казып бердиңиз? Бул кольцолорду кантип коюп берип атасыз? Сөз сизде болсун анда, Азиз ака. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим. Орозо айтыңыздар менен, орозо майрамыңыздар менен деген. Бул септик евросептик деп айтылат. Бул мына системасы өзүнүн системасы менен жүрөт да бул. Өзүнүн фильтри коюлат, өзүнүн бактериясы салынат, анан бул гарантиясы 25 жыл болот. 25 жыл гарантия коюп 25 жыл бересизби? Гарантия болот. Анан баягы бул бир канча бир жылдан кийин баягы сасып, жыттанып Жок. эме кылбайбы? Ондой нерсе жок вообще. Негизи ондой нерсе жок. Андай нерсе жок. Бул да ондой жок. Бул да мисалы азыр баягы баклажка менен, пластик менен кылып атпайбы? Ооба. Фильтр, олар электрический болот, мисалы электричка менен иштейт да олар. Ассенизатор деп коет, ошол полный мембрана соруп кетет олар. Булардыкы сорбойт. Булар Бел жагыраак келип без алыңыз. электричество, без ничего иштейт. Бул өзү системасы менен иштейт. Мындай айтканда, өзүнүн системасы менен эле иштейт да бул. Өзүнүн фильтри коюлат, өзүнүн бактериясы салынат, болду, ошо менен бүтөт. Ака, сизден эмне кетет? Могу техникаларды, анан мына кольцолорду сиз өзүңүз алып келип бересизби же клиент алып келеби? Клиент эмне иш кылат өзү вообще бул жерде азыр? Жок, клиент бул жерде эчтеке кылбайт. Бизге акчасын берет. Бул техникалар бүт өзүбүздүкү. Бул кольцо да өзүбүздүкү, бүт өзүбүздөн келет. Мына турбаларын нерден ичине турба тартылат мунунчу, муну дагы бүтө элек бул. Алды жагына дренаж казылат, олордун полный бүтөт эртегечи. Бүгүн кичине мына жер неме болуп кыйналып калдык да биз. Анан былай болупчу. Анан бул былай саздак жер. Бул жерден 50 сантиметрден, уже 50-70 сантиметрден суу чыгып атат. Мынакей. Анан суунун агып атканын көрдүңөрбү? Ооба, бул жакта суу агып атат. Бул суу чыгабы, курук болобу, биз кыла беребиз, разницасы жок бизгечи. Мындай жерлер уже пробадан өткөн да бизге. Азыр суунун агып атканын көрсөңүздөр. Мынакей, туугандар, караңыздар, азыр ушул жер саздак жер экен, сары топурак экен, казып алыптыр. Суун агып атканын караңыздар. Ушул жерге септик кылып уже куруп, уже почти даяр деп койсок дагы болот, мынакей, көрүп атасыздар. Почти мунун Эми, Азиз ака, 70% бүттү да. 70% бүттү. 70% бүттү. Анан мына чоң септикчи? Туурасына канча тереңдикте казылды бул септик? Азыр бул жерге биз мына шартка байланыштуу үч эле кольцо койдук. Бул жерде мына көчө бергенде үч эле кольцо койдук. Мунун дренажын сал узунураак кылабыз. Бул өзү система боюнча мына сырткы ажаткана, ичкерки ажаткана, душ, туалет, полный ушул жерге кирет. Стиральный машина Баары мына. кошулуп. А калган эки септикчи? Экинчи булга үйдөн азыр кыргызча мусулманча болуп калбадыбы? Ооба. Кудайыма шүгүр. Мына ушул мемеге келет, идиш аякка келет. Буга фильтр коюлат, как положено. Ого таза суу өтөт. Ол идиш аяктан анан аркага таза суу өтөт. Анан арагына сиңип кете турган кылабыз да биз бүт. Булардын фильтрлери, рабочий фильтрлер, өзү китебинде 25 жыл гарантиясы. 25 жылга чейин. 25 Ошондо жыл. сиз, Азиз ака, кольцолорду өзүңүз алып келесиз, техника менен келесиз. Техника менен. Клиент сизге звонок кылат. Келип туруп жерин көрөсүз да, биринчи жерин көрүп туруп эле ошол жака ишти алып бара бересиз. Мисалы, бизде мына шаар ичи болсо, Ош шаарынын ичинде, анан мына алысы биягы Куршап деп коелу, Куршапка чейин, анан нарагы неме болгону Гүлбарга чейин эле барабыз өзүнүн техникалары менен. Анан жөө наракка боло турган болсо, өздөрү материал алып берет бизгечи. Бизге себеби, мисалы, Баткендин, Жалал Абадтын мемелерин билбейбиз биз, ценаларынчы. Ол жактын биз өзүнүн кызмат акыбызды алабыз. Кызмат акыңызды аласыз. Барып кылып бере беребиз. Бишкек Эми, Азиз ака, эң кызыгы эле биздин көрүүчүлөргө баасы да. Анан мынабу азыр канча расход кетип атат, эми ушунун бааларын да бир катар айтып көрсөңүз, ар ким өзүнүн чөнтөгүнө карап туруп чалат да. Арасында азыр канча адам көрсө дагы, арасында кылдыра алганы бар, кылдыра албаганы бар, туурабы? Акчасына карап туруп чала бересиздер анда, туурабы? Эми мен силерге баасын билип берейин, анан кийин видеону бир аз туруп жыйынтыктайбыз. Ака, эми баасынан айтып өтүңүз. Бунун баасы 145 миңден башталат. Эң 145 миңден минимальный башталат. 145 миңден. Бүт техника менен барабыз, бүтүрүп чыгып кетебиз. Хозяин только акчасын эле санап берет. Акчасын Анан эсептейт. өзү келип тартып, турбасын тартып алып келип улап алат. А бул үйлөрдүкү. А чоң помещение, баня болобу же медресе болобу, же бир зона отдых болобу, бүт баарына кыла беребиз. Биз кылган жерлерине Куршаптын өзүндө бир үч төрт баняга кылдык, бир эки медресеге кылдык, мына Өзгөндө кылдык, Кызыл Кыяда бир чоң баняларда кылдык, Бишкекте кылдык. Кудайга шүгүр, бир жерден жалоба жок, кудайга шүгүр. Азиз ака, жүрүңүз, эми бул жака келиңиз, ака. Бул жерде буга чейин могул жерде септик болгон экен, а? Ооба, бул жерде. Анан бирок ушул септиктен жалоба болуптур. Жалоба болуп, сизге кылдырып атат негизи. Ооба, бул жерде өзү септик кылган жаңы эле кылынган экен эле, бир 3-4 жыл эле болуптур эле. Переделка бул. Переделка. Бул септик переделка. Азыр бунун трубасын тартып, биз буга улап коебуз, болду. Ошондо дагы бир катар сиздерге азыр видеону толуктап өтөлү информация катары. Азыр, Азиз ака, ушул септик менен анан сиздин септигиңиздин айырмасын ушул жерден кыска кылып түшүндүрүп коюңузчу. Эми биздин септиктин айырмасы: бизде биринчиден фильтр коюлат. Анан сууну бөлүнүп чыгарат, анан өзүнүн кыргы биякта калат, анан монун эмеси, бактерия салынат, бактериялар өздөрү аны жок кылат, эритип берет да кыктарды, наркы беркилерди. Буга главное памперс салынбаш керек, пакет пластик салынбаш керек, ошого нерселер салынбаш керек. Идиш аяктандан кийин нарагына суунун сиңип кетишине бүтүп жооп беребиз. Муну 25 жыл өзүнөн кийин бир ассенизатор менен сордуруп коет, говно деп коет бизче, өзү негизи ассенизатор болот да. Ошо менен сордуруп коет, болду, кайра иштей берет. Мынакей, туугандар, караңыздар. Азиз ака, дагы айтылбаган кандай информациялар калды? Жок, эми айтылбаган кандай десем, эми биздин секрет деле жок, ошол биздин секрет ошол ачык эле. Бул дагы бүтө элек, бул бүткөндө дагы башкача болот, буюрсачы. Буюрса, бул жер бүткөндө дагы силерге толук кылып видео чыгарабыз. Анан кийинки обзорлордо, туугандар, сиздер көрөсүздөр курук жерде, ака. Туура. Дагы кайсы жерде бар дедиңиз? Ушул эле жерде, нарыракта. Нарагыракта бар. Ол жерде сал дөңгүрөөк болгон үчүн курук экен да. Курук жер. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, биз колдон келишинче толук информацияларды алып бердик. Биз Азиз акабыздын телефон номерлерин жазабыз, туугандар, беймарал чала бересиздер. Анан, Азиз ака, биздин рекламадан көргөн клиенттерге бир кандай бир скидка же кандай эмне болот? Скидка болот, кудайга шүгүр. Скидка болот. Бир жакшы скидка кылып бериңиз, капа кылбаңыз, ака. Зор чектерди жасай бериңиз, элибизге, журтубузга кызматты кыла бериңиз, биз дагы кызматты кыла берели. Туугандар, видео жаккан болсо, жүрөкчөнү кызартыңыз. Анан септик кылдырам деп аткан досторуңуздар болсо, ушул видеону бөлүшүп коюңуздар. Эң башты, каналга катталганды унутпаңыздар.